Assalamu alaikum dostlar. Buna biz video rolik başladık. Pastıram çık pastıram. Vuruşot at aktörler de zöre. Uruşpa, uruşpa, aske, uruşpa. Ne tartatas be, aske, kişine ait koy. Comment. Rolik tartatas, azı dostlar. Sevgü, den sağlıklı çimdo kompleksinin rolikin tartatas, reklamlı rolik. Bu da jakşı olur. Operatorızga jakpayt at maşınanın toktağını. Болоо, жарайбы? Айтып койсоңуз, жарайбы? Кадр жакшы чыктыбы? Жарайт, жарайт. Жарайт. Оп, точно шул жерден, да? Всё. Ха, мага деле бир ойноп берип койду. Төшөп тере. Бар камера. Нормально, нормально. Да, красавчик. Скорыйга жолу бошоттолу, скорыйга. Сёмканын баары токтойт, скорый келгенде. Всё. Жолу бошотолу. О, любой номер. Кайра, обратно. По местам. Аске, режиссер, дублер. Канча немең бар, талантың бар. Аске. 77 болуп кетти. Отражение. Все. Кечиргиле. Отражениеден көрүнүп калдык. Заур эми ойноп калсың да. Все бар. Снято. Это снято. Катер. Ишне мындай атса? Айтылды. Бага бирөө жетерди айтып койгула. Бул бага айтып койгула. Өтүп кетип атыр эле, өтүп кетип атыр. Кошпохо деп кишелердин. Мына. Мына. Токтобой деп мына. Көрөм мына. Мына калган бол. Жок деп. Болду. Короче, жолу жок. Нормально, аске, жакшы. Окшошотто. Нормально. Эчким жок бу? Жоробек жок. Жоробекти деп жүрөсүңөрбү? Эко, кеттиң эко көтөрүп кет. Оо, эко сразу изде өйдө чыгып кетет. Оо. Браво. Өзүңөн солго жок. Өзүңөн солго жок. Эй, кеттиң Давай. Кыйнагыч. Капча опойм баш экен. Кыйнап атасың адамдарды. Өзү ушинтип бурчка тыгылып алып тартат. Силер азыр деген эмеге коюп алы? 6-6га коюп алы, чуркасаңар. Э? Оо. Рули давай. Первая камера. Басыңбы? Клуб. Бар. Барбы? Давай. Ачыны. Силер жогору. Сен менен. Маңдайыңда тұрғанын таппай атшатты. О, да бир кадр. Қазір жолу. Қанат біле ертең не қылсын? Болды. Все, нормально, шикарно. Все, кейінгі кадр деп әметелер. Балдар, чоң рахмат сіздерге. Білем алып.
Сен кандай болду? Жакшы да? Все, тияка өтөр эле бир анан. Постановка кадр. Так. Согуш аткан. Кандай болду? Узун. Мындай кач күч жок. Өттүн же. Тайпан болуп кетти сенки. Катты катты катты. Бутты кармоо. Сен деген акыркы кулатканды тепкенден кийин чыгасың ар жакта, ошону көрүп каласың. Эй, завар шашпа, шашпа. Кетти деп коесу завар сага. Өзүнчө. Завар керек жатат, дагы гана иштей бер. Эй, жүрөйк. Сени шеф чакырып алат. Эн тренировкадан бошумуз. Эй. Ойнергіл, ойнергіл. Жап, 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 жап. Ордың ажап.